Эмне кол көтөрүп атасыз? Беш алты жолу көтөрдүңүз, айтып коюңузчу. Ушу футбольный поле жок болуп, балдар. Кызыл-Сеңиргеби? Кызыл-Сеңирге. Адам саны өкмөт боюнча эң чоң айыл биздики айылчы. Мини футбольный. Кызыл Сеңирге бир футбольный поле коюп куруп берейин, макул. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев ушул жылдын 23-августунда Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн тургундары менен жолукканда жергиликтүүлөр футболдук аянтчага муктаждыгын айтышкан болчу. Бүгүн, 12-ноябрда, спорттук аянтчанын ачылышы болуп, ага Камчыбек Ташиев жана жергиликтүү тургундар катышты. Кандайсыңар, кыздарым? Хоп, хоп! Кандай, жакшыбы? А, молодцы. А, кичинекейсиң экен, балам. Сиздердин кичинекей чакан кубанычыңарга күбө болоюн деп келдим да мен дагычы. Себеби кубаныч деген бул чоң болбойт, кичине болбойт, баары бир кубаныч болот. Ушул айылдын балдарынын, мына кичинекей өспүрүм балдарыбыздын кубанычына бөлүшөйүн деп атайын келдим. Мунун себеби, башында мына ушул Кызыл Октябрь айыл округуна келип бир нече жумуштарды белгилеп кеткенбиз. Эми ошол жумуштар бүтө баштады. Анан ошо бүткөн жумуштарды айтып айтып коюп эле кете бербестен, бүткөн жумуштарды дагы келип көрүп, байкап, карап, чындап бүттүбү, кандай бүттү, ошону текшерип жүргөн маалым азырынча. Ошон үчүн мына ошондо айтылдык эле, ушул айылга, Кызыл Сеңир айылында футболдук поле жок, балдарыбыз 7 километр наркы Куршапка чейин барып ойнойт, көчөлөрдө чаңытып топ тебип атышат, ушуларга бир кичине ойной турган поле куруп берсеңиз деп. Ошо чогулуш болуп атканда бир киши туруп айтты эле. Ким эле ошол киши? Кол көтөрүп коюңузчу. Мына, кандай болдубу, аткарылыш бүттүбү? Рахмат сизге дагы, кол чаап коюңуздар ушул кишиге. Себеби ошондо бул киши айтканда бир аз күмөндөп калды эле. Бул айтып айтып эле кетип калды, кылабы экен, кылбайбы экен деп күмөндөп калганын көзүнөн байкап калдым эле бул кишининчи. Ошондуктан мына айтканыбызды аткардык, балдарга поле кылып бердик. Бул футболдук аянтчаны биздин Кыргыз футболдук союзунун атынан курулду. Мен ошо Кыргыз футболдук союзунун жетекчиси боломун. Билесиздер, Кыргызстан боюнча футболду контролдоп, өстүрүп, өндүрүп келатабыз. Азыр футбол Кыргызстанда жаштарыбыз өтө күчтүү, жаштарыбыз чыгып машыга баштады. Бүт жерге шарттарын кура баштадык. Баардык район шаарларда стадиондорду оңдоп, футболдук клубдарды көтөрүп, ошолорго жаштарыбызды тартып, машыктырып баштадык. Эми бул поле болбосо, балдар кайдан чыкмак, туурабы? Ушуларды куруп атабыз баардык жерлерге. Ошондуктан биздин дагы жаштарыбыз көбүрөөк чыгат деген ойдобуз. Мына бүгүндөн баштап мурдагы Жалал Абад, азыркы Манас шаарында 23 жашка чейинки олимпиадалык кыргыз курама командалары чоң мелдеш өткүзүп атат. Ал жерге Россиянын курама командасы келди кечээ кечинде, Ирандын курама командасы келди, Бахрейндин курама командасы келди. Мына ошолор менен ойноп, биздин балдарыбыз дагы өсүп өнүгөт. Кудай кааласа, биздин кыргыз балдарыбыз, Кыргызстандан чыккан балдарыбыз, булар өтө шыктуу, билимдүү, таланттуу жигиттерибиз, анан айрыкча эмгекчил балдарыбыз. Ошондуктан балдарга шартты түзүп берүү биздин милдетибиз эле, ошол милдетибизди аткарып атабыз. Андан сырткары ушу Кызыл Октябрь айылына мен мындай өзүм көңүлүм түшүп калды, көңүл буруп калдым. Мектепти баштайбыз дедик эле, азыр жакшынакай укмуш сонун мектеп салабыз Кызыл Октябрь айылына. Андан сырткары мына сиздердин айылыңыздарда быйыл, азыр эле айыл өкмөттүн башчысы айтып атат, бир бала бакча керек деп, чоң бала бакча керек деп. Аны дагы мына Элчибек Жантаевич менен сүйлөштүк. Бул киши эме кылат, жанагы жардам бере турган болуп атат. Курабыз, бул жерге жакшы бала бакча куруп беребиз, мына лесхозго жакшы мектеп куруп беребиз. То есть ушинтип айыл округдун баардык проблемалары акырын акырын чечиле баштайт. Буюрса, бир 2-3 жылда айылда проблема жок, баары жакшы, кудайга шүгүр, тиричилигибиз жакшы, жакшы иштеп, монтип ойноп күлүп жүрөбүз деген күндөргө жетип калабыз. Бул деген мунун баардыгы биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин өзүнүн элине, өзүнүн жерине, ошол айыл жеринде жашаган азбы көппү карабастан баардык элдерге көргөн камкордугунун негизинде болуп атат. Мына ушул кичинекей айыл экен, Кызыл Сеңир деген айыл экен деп карабастан, жок, ошол айылга куруп бергиле, жасай бергиле, элге шартты түзүп бергиле. Биздин кыргызыбыз, кыргыздарыбыз ошондой жер жерлерде, айыл айылдарда, тоо тоолордо жашайт, айыл айыл болуп. Баардыгыбыз шаарга топтолгон эмеспиз деп тапшырмаларды берип атат. Ошондуктан, урматтуу эл журт, Кызыл Сеңир айылынын тургундары, дагы бир жолу сиздердин, эми сиздердин айылыңарда биринчи жолу болуп атат да бул футбол талаасы, туурабы да? Ушул футболдук талаасы менен куттуктаймын. Балдарыбыз чыга берсин, ушул жерде ойной берсин, балдарыбызга шартты түзө берейли. Кудай кааласа, Кыргызстаныбыздын келечеги болсун. Рахмат баарыңыздарга. Баягы ката ашыкка сүйлөп койбогун. Молодец! 1-1 болду. Vay, молодец! Жергиликтүү тургундар эми балдарыбыз спорт менен алек болуп, айылыбыздан мыкты футболчулар чыгат деп ишеним артып турушат. Айыл тургундарынын кайрылуусун жерде калтырбай, заманбап футбол аянтча салып бергендиги үчүн Камчыбек Ташиевке ыраазычылыгын билдиришти. Тургундар ушул биздин футбол аянтчаны көтөргөн, ал жерге жер бөлүп берүү боюнча мынакей ошол дароо ыкчам ишке киришип, бүгүнкү күндө мынакей бир аз убакыт өтпөй эле бат эле дароо бүтүрүлдү. Бул жалпы наркы 3,6 миллион сомго бүттү. Бүгүнкү күндө ушул жаштардын баягы мындай ою, тилеги аткарылып атат десек болот. Мектебиңерди эмки жылдын сентябрына чейин бүтүрүп бергенге аракет кылабыз. Август айындагы жолугушууда жергиликтүү тургундар мектеп жетишсиздигин да айтып кайрылышкан. Учурда жер бөлүнүп, каражат маселеси толугу менен чечилгенин, курулуш иштери башталуу алдында турганын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү билдирди. Мектеп курулуп атабы? Мектепти кечээ фирмалар келип кетти, бүгүнөн тосуп башташты. Мына мектепти баштайбыз. Сонун укмуш бир үлгүлүү бир мектеп курабыз. Эски Покровкадан биз жер тилкеси белинди, 180 миллион сомго сметасы түзүлүп, мына бүгүн эртең уже курулуш компаниясы келип, курулуш иштерин баштады. Котлован казып, проект жасалып бүтүптүр, акча каражат чечилиптир. Бир жылдын ичинде толугу менен Кыргызстандагы эң биринчи башкача типте заманбап мектептин салып берилиши айтылды. Камчыбек Ташиев андан соң Кызыл Октябрь аймагында жайгашкан Кекилик Учар тарыхый мемориалдык комплексине барып, өткөндөргө куран окулду. Андан соң аймакта курулган жалпы 12 чакырым жолду көрүп чыкты. Мына Ынтымак айылы, бул баягы честный көчүп келгендерге берилген жер да. Анан сизге биз кичине жаңылыш 12 километрди айтып алдык эле, ашып калды эле, айылдын иштери да 70%ке басылды. Азыр биз мына жерде турабыз, мына Кекилик Учар ата бейити, ал мына жерден дагы мына айыл ичиге уладык. Асфальттычы. Азыр мына ушу Кызыл Октябрь айылынын ичиндеги основной мына эң негизги мына бала бакча, бул да бала бакча, мына бала бакча, мына маданият үйү, мына ФАП, мектеп, соц объекттери көчөлөргө, анан негизи чоң жолдорго бастык да. Азыр 70% ушу Кызыл Октябрь айылынын ичи асфальт төшөлдү. Ушу сиздин айтканыңыз ушул жакшы болду бизге. Жакшы болду. 2 айдын ортосунда төшөлдү. Ошондо негизинен 12 километр болду. 12 километр 86, 85 метр. Болду, э? Болду. 12 километр болду. 12 километр болду. Мен өзүмдүн айылымды, Барпа айылына асфальт кылыш үчүн бир 15-20 жылдан бери асфальт кылам. Бүткүндө көчөлөрдү ар жылы бирден, экиден, экиден, үчтөн эме кылып жүрүп, асфальт кылып жүрүп бүтпөймүн да. Мына акыркы бир 15 жылдан бери асфальт кылам да. Эч бүтпөймүн. Силердики болсо мына 3 айда бүтүп койду. Алла ыраазы болсун. 12 километр. Ошон үчүн бул да болсо кудайыбыздын ушу сиздерге бергени. Ушундай бир эмелер, ситуациялар болуп калат да, чечилбей, чечилбей, чечилбей келип туруп, анан бир кеткенде чечилип кетет баардыгычы. Айылга кудайга шүгүр, мына мектептер чечилип атат, садиктер чечилип атат, жолдор чечилип атат, баардык маселелер. Себеби бул айылдын да мына башынан айтып келе жатам мен, өзүңүздөр жакшы билесиздер, жергиликтүү жер адамдарсыздар, аталардан уктуңуздар, чоң аталардан уктуңуздар. Ушул жерде жана канчалаган адам ушу түрмө болуп, ошол жерде өзүнүн кайгысын тартышкан. Ошолордун арасында мен да, чоң атам ушул жерде болуп калган. Ошон үчүн мына эме Кекилик учар бейитин тактап, эме дайындап, ушул жерге келип куран окуп турабыз ар дайым. Мен ойлойм, ушулардын да кандайдыр бир таасири болуш керек депчи. Эмнеси болсо дагы элибиз тынч болуп, ушул жакшылыктар боло берсин. Эскерте кетсек, Камчыбек Ташиев ушул жылдын август айында Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн тургундары менен жолугушуу өткөргөн. Анда жергиликтүү тургундар тарабынан аймактагы көйгөйлөр айтылып, Камчыбек Ташиев маселелерди чечүүгө жеринен тапшырма берген. Учурда элдин талабы четинен аткарылып жатат. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».